Кыргыз-Түрк Манас университетиндеги декабрь айындагы жаңылыктар менен бөлүшөбүз. Бул университет жашоосу программасы. Саламатсыздарбы? Спорт илимдери факультетинин студенттери үчүн ант берүү аземи өттү. Кыргыз-Түрк Манас университетинин спорт илимдери факультетинин студенттери үчүн кош келипсиң биринчи курс жана ант берүү аземи болуп өттү. Иш-чарага кыргыз элинин сыймыктуу уулдары, грек-рим күрөшү боюнча дүйнөнүн эки жолку чемпиондору, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген спорт чеберлери Акжол Махмудов жана Жоламан Шаршенбеков да келишти. Салтанаттуу аземде биринчи курстун студенттерине символикалык билим ачкычы тапшырылып, 2022-2023 окуу жылында спорт илимдери факультетинин дене тарбия жана спорт мугалими, машыктыруучуларды даярдоо бөлүмүнүн эң мыкты окуган студенттерине жана университеттин эл аралык мелдештерде жеңишке жеткен студенттерине ыраазычылык баракчалары ыйгарылды. Сыйлоо аземинен соң факультеттин биринчи курстун студенттеринин студенттик ант берүүсү болуп өттү. Саламатсыздарбы, урматтуу студенттер, саламатсыздарбы, урматтуу эже агайлар. Биринчиден ушул биринчи курсқа тапшырган студенттерди чын жүрөктөн куттуктайм. Астында кыйынчылыктарга карабастан, талпынган эмгекти кыла берсеңер, ар тармактан, спорттон болсо дагы, билим жактан болсо дагы өзүңөрдүн сөзсүз максатыңарга жетесиңер. Түркмөн элинин улуу акыны Мактумкули Фрагинин 300 жылдыгы. Түркмөнстандын Кыргыз Республикасындагы элчилиги тарабынан окуу жайда Түркмөн элинин улуу акыны Мактумкули Фрагинин 300 жылдыгына арналган жыйын уюштурулду. Жыйын Мактумкули Фрагинин адамзаттын руханий жана маданий баалуулуктарындагы орду аттуу темасынын алкагында өтүп, ага университет жетекчилери, профессордук окутуучулук курам, элчилер, Түркмөнстандан келген илимпоздор жана баяндамачылар, окуу жайдын кызматкерлери жана студенттери катышты. Иш-чарадан соң Түркмөнстандан келген коноктор Манас телеканалынын тема берүүсүнө конок катары катышышты. Энергетикалык инвестициялар жана кызматташтык. Кыргыз-Түрк Манас университетинде эгемендүүлүктүн 32 жылында Кыргыз Республикасында энергетикалык инвестициялар жана кызматташтык аттуу конференция болуп өттү. Конференциянын ачылыш аземине Түндүк Кипр Түрк Республикасынын президенти, ошондой эле Түрк дүйнөсүнүн инженерлер жана архитекторлор биримдигинин төрагасы Эрсин Татар, Түркия Республикасынын энергетика жана жаратылыш ресурстары министринин орун басары доцент Зафер Демиржан, Түркия Республикасынын Кыргызстандагы элчиси Ахмет Садык Тоган, Түндүк Кипр Түрк Республикасынын Кыргызстандагы өкүлү Мехмет Даулжу, Түрк дүйнөсүнүн инженерлер жана архитекторлор биримдигинин башкы катчысы, мекемелер аралык байланыш куруу боюнча башкы координатор доцент Ильяс Демирчи, Кыргыз-Түрк Манас университетинин ректору профессор Алпаслан Жайлан, биринчи проректору экономика илимдеринин кандидаты Бактыгүл Галамбекова, өнөр жай тармагынын өкүлдөрү, профессордук окутуучулук курам, студенттер жана жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү катышышты. Иш-чарада Түндүк Кипр Түрк Республикасынын президенти Эрсин Татарга Манас университетинин саясий илимдер тармагындагы ардактуу профессору наамы тапшырылды. Аны менен катар эле Эрсин Татар жана мамлекеттик бюрократтардын катышуусунда окуу жайдын ветеринария факультетинде паразитология лабораториясынын жана беш бармак чатырынын ачылышы болуп өттү. Андан соң Эрсин Татар Манас телеканалына эксклюзивдүү интервью берип, анда Кипр элинин баштан өткөн оор күндөрү тууралуу сөз кылып, бул күндөргө келүүсүнө Түрк мамлекеттери уюмунун Түрк мамлекеттери үчүн тарыхый, социалдык жана экономикалык маанисине токтолду. Кыргыз-Түрк Манас университетинин ректору профессор Алпаслан Жайлан жана проректор доцент Камалбек Карымшаков жаңы шайланган студенттик кеңеш башкармалыгынын башкаруу жана текшерүү комитеттеринин өкүлдөрү менен жолугушту. Таанышуу максатында өткөрүлгөн жолугушууда ректор Жайлан жана проректор Карымшаков студенттик кеңешке ийгилик каалап, ар дайым колдоо көрсөтүүгө даяр экендиктерин билдиришти. Көркөм өнөр факультети реабилитациялык борборду зыярат кылды. Манас университетинин көркөм өнөр факультети эл аралык ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын күнүнө карата социалдык жоопкерчилик иш-чараларынын алкагында Чүй облусунун Сокулук районунун Маловодное айылында жайгашкан ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды, анын ичинде балдарды реабилитациялоо борборуна барып, алар үчүн концерттик программа тартуулады. Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгы. Көркөмдөр факультети тарабынан залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгына карата Айтматов жана жаштар аттуу эскерүү иш-чарасы өткөрүлдү. Иш-чара Айтматовдун чыгармаларынын негизинде даярдалган театралдык оюн зооктор, ырлар, хор концерттери менен коштолду. Түрк дүйнөсүнүн сүрөтчүлөрү Манаста жолугушту.
Кыргыз-Түрк Манас университетинин Курманжан Датка атындагы сүрөт галереясында түрк дүйнөсүнүн жазуучусу Чыңгыз Айтматовго арналган сүрөт көргөзмөсү искусство сүйүүчүлөрүнө эшигин ачты. Көргөзмө Кыргызстан, Азербайжан, Түркия, Казакстан, Түркмөнстан жана Өзбекстандын 21 атактуу сүрөтчүсүнүн 45 баалуу көркөм чыгармалары менен орун алды. Саамалыкка Чыңгыз Айтматовдун кенже уулу Элдар Айтматов менен жубайы Сабира Айтматова да катышты. Көргөзмө түрк дүйнөсүнүн бай маданий жана көркөм мурасына чоң салым кошуу менен бирге түрк дүйнөсүнүн сүрөтчүлөрүнүн оригиналдуу пикирлери менен Чыңгыз Айтматовдун интеллектуалдык ааламын искусство сүйүүчүлөрүнө жеткирди. Айтматов Фиеста. Кыргыз-Түрк Манас университетинде залкар жазуучу, ойчул, коомдук жана мамлекеттик ишмер Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгына арналган Айтматов Фиеста аттуу жогорку окуу жайларынын арасында студенттердин республикалык фестивалы болуп өттү. Фестивалдын максаты студенттердин Чыңгыз Айтматовдун чыгармачылыгына болгон кызыгууну арттыруу, студенттердин бири-бири менен жакындаштыруу, аларды лидерлик сапаттарга тарбиялоо, эң мыкты жана демилгелүү студенттерди алкууга алуу. Фестиваль бир күндө 3 багытта жүргүзүлдү. Биринчи багытта Айтматовдун чыгармаларын сахналаштыруу жана көркөм окуу. Экинчи багыт – менин дүйнөмдөгү Айтматов темасындагы эссе конкурсу. Ал эми үчүнчү багытта Айтматов жөнүндөгү викторина деп аталды. Фестивалдын аягында 3 багыттын жыйынтыгы чыгарылып, жеңүүчүлөргө белектер тапшырылды. Курулуш жана жер титирөөлөр. Кыргыз-Түрк Манас университетинин кесиптик жогорку мектеби тарабынан уюштурулган курулуш жана жер титирөөлөр аттуу жыйын болуп өттү. Жыйында баяндамачылар жер титирөөнүн кесепеттерин терең анализдөө керектигин сунушташып, имараттардын жана курулуштардын кыйроо себептерин, пайдаланылган материалдардын сапаты жана курууда эске алынышы керек болгон жагдайлар тууралуу кеңири маалымат беришти. Көрөөлу дастан концерти. Кыргыз-Түрк Манас университетинин көркөм өнөр факультетинин музыка бөлүмүнүн окутуучусу Ирфан Гүрдал тарабынан Көрөөлу дастан концерти өттү. Түрк дүйнөсүнүн ортак маданият казынасына негизделип уюштурулган концертте Ирфан Гүрдал ар бир аткаруунун алдында Көрөөлу эпосундагы бөлүмдөрдөн маалымат берди. Түрк цивилизациясында жазуунун өнүгүшү. Кыргыз-Түрк Манас университетинин Түрк цивилизациясын изилдөө борбору тарабынан Түрк цивилизациясында жазуунун өнүгүшү аттуу жыйын өткөрүлдү. Панелдик жыйынга түркология бөлүмүнүн башчысы профессор Озан Йылмаз жетекчилик кылды. Филология бөлүмүнүн башчысы профессор Бурул Сагынбаева, кыргыз тилинде латын алфавити маселеси, доцент Алайбек Абдиев, азыркы кыргыз тилиндеги битик жазмасы, доценттин милдетин аткаруучу доктор Мирзат Ракымбек уулу түрктөрдөгү араб жазуусу темасында баяндама жасады. Бүгүнкү чыгарылышыбызда дал ушундай жаңылыктар орун алды. Аларды мен Элдер Асылбеков тааныштырдым. Саламатта туруңуздар.